Азирети Алинин кадамжайын өзүнө камтыган Кадамжай жергеси кооз жаратылышы, баалуу кен байлыктары, кең пейил, меймандос калкы болгон касиеттүү жер экенин эч ким тана албайт. Келечек жаштардын колунда дегендей, айтылуу Кадамжайдын жаштары жаш болсо да баш болгонго аракеттенип, өз мекенине кайдыгер карабай, ал жердин көйгөйлөрүн, чечилбеген маселелерин изилдеп, калктын жашоосун дагы да жакшыртуу максатында өздөрүнүн иштеп чыккан долбоорлорун сунуштайт. 25 октябрь саат 10:00дө Эл аралык инновациялык технологиялар университети. Баарыңыздарды «Жаркын келечекке жаңы кадам» аталышындагы конференциябызга чакырабыз. Иш чаранын жүрүшүндө жол, суу көйгөйү, спорт жаатын жана туризмди өнүктүрүү, медицина, билим берүү системасын, кадр маселесин чечүү, айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү жана имараттарды куруу боюнча жаштардын долбоорлору сунушталат. Коноктор: Жогорку Кеңештин депутаттары, Кадамжай районунун акими жана шаардын мэри, Бишкек шаарында эмгектенген ар тармактын кызматкерлери жана бул иш чарага шаң кошкон шоу бизнесинин өкүлдөрү: Роза Шакирова, Өктөм Сапар уулу, Нурмат Садыров, Омар Кубатов жана башка таланттар коштолмокчу. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды Кадамжайыбыздын жаркын келечегине кайдыгер карабай, бир жакадан баш, бир жеңинен кол чыгарып, жаркын келечекке жаңы кадамды биргеликте таштоого чакырабыз. Эскертүү: кирүү акысыз жана келген конокторго түшкү тамак бекер берилмекчи. Иш чаранын демөөрчүсү — Эл аралык инновациялык технологиялар университетинин ректору Улукбек Бегалиев.